Борбор калаада Каздататхон улуттук сынагы өттү. Салттуу таймашта жаш жана тажрыйбалуу окумуштугуучулар социалдык экономикалык саясат тармагында жаңы изилдөөлөрүн сунушташты. Жалпысынан 42 топ ат салышты. Анын 10-у финалга чыкты. Бул катарда адамдын убакытты туура пайдалануусунун күнүмдүк жашоо сапатына тийгизген таасири талданган долбоор бар. Дайын деректерди алгандан кийин биз оларды дайыр маалыматтарды алгандан кийин биз аркылуу программалар статистикалык анализ жүргүзө турган болобуз. Жалпы өзүнүн социалдык тармагында атайын модельдер, атайын сыноолор бар. Ошолорду колдонуу аркылуу так чечимдерге келебиз. колдонуу аркылуу накты чечимдерге келебиз. Бул жолу сынакта жалпы байге фонду 1 миллион теңгени түздү. Мындан тышкары Казакстан социолог жалап социологдор мектебинин атынан гранттын ээлери аныкталды.